Арсенал же Барселонада ойной турган келечектеги атактуу футболчу балким биздин арабызда чоңоюп жатат. А балким кыргыз футболунун келечектеги үмүтү сиздердин кол чаңыздар менен ортого Кыргызстаныбыздагы кичинекей футболчу Султанов Залкарды ортого чакыралы. Тосуп алабыз кана эмесе. Ассаламу алейкум. Залкар, кандайсың? Кел бул жакка, бул жакка. Денсаулык жакшы? Оо, жакшы. Баары жакшы, иштер жакшы? Оо. Ой, сон. Кайдан кычырап? Жалалабаттан келдик биз. Жалалабаттан? Оо. Жалалабатта Барселона клубу ачылды го. Оо. Эмнеге Манчестер Ситини кийип алдың? Манчестер Сити жагат да ма? А, Барселонада клубта ойногон балдар сени жаман көз менен карабай элеби? Жок. Кандай экен клуб ачылды, кандай сезимдер болуп атат? Көчөдө баары эле мынтип-мынтип жүрүп калышкан жокпу? Бар жай эле таш тебип жүрөт. Уй! Клуб алып алса болбойбу? Тоо жок да. А, таш менен ойноп атышабы? Мынасага. Өзүң эмне үчүн футболго кызыгасың? Мен өзү игрокторду эме гол киргизгендерин же алдашканын жакшы көрөм. Топту эле алдаганды жакшы көрөсүң же адамдарды алдап кетесиң кээде? Топту дагы, адамдарды дагы. Ой! Эгерде сенде мүмкүнчүлүк болсо дүйнөлүк атактуу футбол клубтарынан кайсын тандайт эле? Реал Мадрид же Манчестер Сити. Реал Мадрид же Манчестер Сити? О. Эмне үчүн? Алар азыр көп акча берет, дагы игрокторуна комфортный үйлөрдү берет. Ошо. Эң башкы максат эмне? Аларга мен оюмча алар эң күчтүү футболист болушу керек. Алтын топ алгысы келет. Оо. Алтын топ алган канча футболчу бар? Көп эле футболисттер бар. Эң көп алган Лионель Месси. А гол киргизүү боюнча ким көп рекорд койгон? Роналдо. Экөөнүн артыкчылыктарын айтчы. Роналдо ал узун. Роналдо удар күчтүү. Месси удар анча эмес, бирок жакшы алдашат. Жакшы алдашат. Ооба. Дагы техникасы жакшы. Ооба. Месси өзү карып калгандай көрүнөт, бирок ал Месси Роналдодон 2 жаш кичинекей. Кандай ойлойсуң, экөө кайсыл убакта карьерасын жыйынтыктайт? Балким аз калган жокпу, жакын калган жокпу? Мен Роналдо 50 чыкканда эмнеге токшойт дейм, завершение карьеры. Охо. Алар менен кичинекей кезде ойноп жүрчү да, сендей кездечи. Азыр сенден чоң болуп бир бала болдум, дагы деле ойноп жүрүшөт. Демек мыкты экен да алар. Ооба. Азыркы жаш эң жаңы чыгып келатканда атактуу футболчулардан кимди айта аласың? Жуд Беллингем, Ямал, Эмбапе, Холланд, Арда Гюлер, ошолор азыр эң күчтүү футболисттер, молодой. А Эмбапе болсо кандай, эмне болуп таанымал болуп кетти? Ал 2018 жылы чемпионат мира утканда ал лучший молодой игрокту алган эле. Ошого канча жашта эле? Ал малда ал эми эле 19-18 чайын деп калган. Демек футболчулардын карьерасы 18 жаштан башталат экен да? А дүйнөдөгү эң жаш футболчу ким атактуу? Ямал. 16 чыкты. А Ямал эң мараң 16 чыкты. А биздин Кыргызстан курама командасынан оюнчулар тааныйсыңбы? Кимдер мыкты? Токтокаев, Валерий Кичин, Алыкулов, Бирлан Мирзаевтер мага эң жаккан игроктор. Ар бир 5 жылда дүйнө чемпионаты болот го. Дүйнөлүк 4 жылда. Дүйнөлүк ошолорго качан катышабыз, бирок утултабыз кечке эле. Биз Азиядан чыга албай атат окшойбуз, э? Азиядан 1/8 чыга албай калтабыз дагы. Бир дагы. Эмне үчүн чыга албай атабыз? Мен бизге аз интерес жок да эч кимге футболго. Эмне болуш керек кызыктырыш үчүн? Эмне кылыш керек аларды? Көп академия ачыш керек, бар жогуну хотя бы 1000 айына төлөсө жакшы болот, бар жогу футбол болот ойногону. Демек акча төлөп кызыктырыш керек жана футболдук көп академиялар ачылыш керек, э? Барселонанын академиясы Жалалабатка ачылган экен, буюрса балким келечекте Жалалабаттан жок дегенде бир 4-5 Кыргызстан курама командасынын ойногон балдар чыгып калат, э? Чыгат. Бизди Жалалабатта сенин классташтарыңдагы көрүп атышы мүмкүн. Ооба, бар жөн эле көрөт. Туугандар, э, кошуналар, себептен эле биздин долбоорубуздун көрөрмандары мындай күндөн күнгө аябай көбөйүп келатат да. Салам айта албайсың, сонун мүмкүнчүлүк бар да. Мен салам айтам өзүмө агайыма,
он үчүнчү мектепке, анан кийин алыста туугандарыма салам айтам. Дагы Таня менен Эзра абжеме Россиядагы салам айтам. Ким менен келдиң бул жакка? Энем, апам, анан эки укам. Сонусун. Эки укам дагы футбол ойнойбу? Бирөөсү грошко алат, бирөөсү футбол алат. Укам Мессини жакшы көрөт, экөөбүз карачы конкуренция кылабыз. Реал Барса деп. Силер үйдө жалаң эркек балдар экенсиңер, өзүңөр эле бир футболдук команда чыксаңар керек. Ой, тагы эле футболдук команда болобуз дейбиз. Апаңды дарбазага коюп койсоңор эле калганыңар жетишчүдө экенсиңер да. Ким менен сүйлөшөйүн? Энем менен. Энеңин аты ким эле? Анаркан. Анаркан эже, салмас, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Менин неберем ушу аябай мындай кызыгып ушуга кичинекейинен кызыкчу да. Футболисттерди алар канчанчы жылы төрөлгөн, анын атасы ким болгон, анын апасы ким болгон мага аябай кучарап айта берчү. Анан кийин футболго катышам, мен дагы футболист болом дегенин ошондой ошо футбольный центрге алып барып ошол жерге барып ойноп жүрөт азыр. Сиздердин үй бүлөңүздөрдө кыргыз футболуна болгон ишеним чоң экен да буюрса. Чоң, чоң, аябай чоң. Кудай кааласа ушулардын келечеги кең болсун. Сиздерге окшогон ушулар мотивация берип турсаңыздар, кудай кааласа кыргыздын футболисттери да башка чыгаан жигиттерден болуп чоңойт деген ойдобуз. Буюрса. Рахмат чоң. Сен футболго абдан кызыгат экенсиң. Анан сен үчүн бизде азыр сонун тапшырмалар бар. Ал тапшырмалар экран аркылуу болот. Даярсыңбы? Даяр. Чемпиондор Лигасын 5 жолу катары менен кайсы футбол клуб жеңип алган? Реал Мадрид. Реал Мадрид. Браво, туура. Кийинки суроо. Футболдо финт деген эмне? Ал алдашкан элемент. Техника ал алдашканда ачык жерди калтырганда ошо кирип кетет. Демек ачык жер аркылуу гол алдоо элемент экен да, ыкмасы. Көрөлү. Атандашты алдоо үчүн жасалган техникалык элемент дейт. Көрөбүз кийинки. Футболчулар кандай шартта кызыл же сары топ менен ойношот? Жаңгыр жаганда же туман болуп калган маалда. Жаңгыр жаганда же туман болгон учурд. Сонун. Кызык. Кийинкисин көрөлү. Жалпы карьерасында ким көп гол киргизген? Карим Бензема же Роберт Левандовский? Роберт Левандовский. Роберт Левандовский гана туура жооп. Браво. Бензема эмеспи? Жок. Мага негедир Бенземадай сезилчү да. Роберт Левандовский азыр да ойноп жүрөт бирок, Барселона. Барселонада. Кеттик анда кийинкиси. Дүйнө чемпиондугун эң көп жеңип алган алдыңкы 3 мамлекет. Бразилия 5 жолу, Германия 4 жолу, Италия 4 жолу. Бразилия 5 жолу, Германия 4 жолу, Италия 4 жолу, браво, туура. Кантип ойлойсуң, эмне үчүн Бразилия 5 жолу жеңип алган? Пеле болчу, ал өтө күчтүү футболист болчу. Пеле. Ошо маалда Пеле раз көп ассист берген, командасына поддержка берген. Ошентип Бразилия 5 жолу. Демек Пеле учурунда алдыга чыккан экен да. Германия кайсы оюнчулар учурунда көп уткан? Германия алар 8 жолу эмелерге чыккан финалга. Аларга Герт Мюллер жардам берген, 2 чемпионат мирын утканы. Дарбазачылар дагы аябай мыкты, Мануэль Нойер деген дарбазачы. А Италияныкычы? Италиядан аларга Буфон деген вратарь жардам берген. 2010 жылы Түштүк Африка Республикасында болгон дүйнө чемпиондугунда кайсы өлкө чемпион болгон? Испания. Испания. Туура. Испаниянын да оюнчулары мыкты, Икер Касильяс последний минуттар тосуп койгон. Арен Робиндин ударынан. Эми Барселона менен Реал Мадрид клубу Испаниядан чыгып аткандан кийин анан албетте кыйын болот да, туурабы? Испанияда дагы кандай клубтар бар? Реал Мадрид, Барселона, Севилья, Сельта, Жирона, Атлетика. Атлетика, Атлетика дагы бар. Жакшы, кийинкисин. Бул кайсы футбол клубу? Штутгарт. Штутгарт.
Каяктыкы? Не, Германия. Германия. Штутгарт. Деңгісі. Бұл қайсы футбол клуб? Атлетика Мадрид, Испания. Атлетика Мадрид, Испания клубы. Атлетика. Азаматсың, деңгісі. Трансфермаркт порталының есептеуі бойынша ең қымбат футболшы кімдер? Футболшылар. Джуд Беллингем, Эрлинг Холланд, Килиан Эмбаппе. Жоғын көрілі. Джуд Беллингем тура, Килиан Эмбаппе жана Эрлинг Холланд. Баракелді. Англия премьер лигасының қайсы футбол клуб ең көп ұтқан? Манчестер Юнайтед. Сити емес пе? Жоқ. Балкім Сити. Манчестер Юнайтед. Англияның футбол клубтары? Қайсылар? Манчестер Сити, Арсенал, Юнайтед, дағы Арсенал, Ливерпуль, Лутон Сити, дағы емелер бар. Шеффилд Юнайтед, футбол клубтар бар, Лестер. Бұл қайсы футбол клуб? Бенфика. Бенфика? Португалия. Португалияның нен көрнікті клубтарының бірі? Порту, Бенфика, Спортинг. Порту да бар, Порту, Бенфика. Ең алғашқы футбол клубтар қаяқта пайда болған? Көрінші Англияда. Англияда пайда болған, Негізде футбол қаяқта пайда болған? Англияда. Англияда футболды қолменен, путменен тегішіп ойнатқан. Оқша жақтан аңдан кейін FIFA әлмен олып қалған. FIFA-дан кейін чистый футбол позиция алған. Ең бірінші футбол бойынша дүйнө чемпиондығы қачан, қаяқта болған? 1930 жылы Уругвайда. Уругвайда болған бұл? Көрелі асын. Бүйін тоқ. Сен футболды баяндамашы болып тағы іштеп қойсаң болады кен? Бардығын өмір баяның тарық таржымалын. Мбаппе апасының инісін бөлесін аты кем? Это Мбаппе. Залқар, сен чындап мұқты екенсің. Мен чындап ішендім. Келечекте сенден мұқты футболшы шығарына. Сен мұқтыларды мұқты секенсің. Бешті берші. Жүр, сақнаға шығамыз. Мен саға белектер бергенге дайырмын. Жалабат облысынан келген келечектегі футболчу Султанов Залқарға сен мұқтысың долбордың атынан белектерді тапшыр ал еме. Өз он басты саға. Мұқтыпеге дұрып барасың. Сонда өйлі? Әділ менен Әмілдін оқмышты оқиялар деген, ондай сауының жамақ кетеп, онды бөбөптерің оқ бересің, мақыл бұ? Сен мұқтысың долбордың атынан үшіндай сауының планшетті саға тапшырауыз. Қарма, Азамат! Жана шонда өйле, сен мұқтысың долбордың башқы кубогын тапшырауыз! Мәлі досым анда, келечекте сені телевизордан көріп қалал, Футбол ойнау атқанда шыға, ғол кіресіп тұрып шы. Ойнық қойшы қолың де, сүйдеве, Саматпай кей үшінде, замбатсың, ой!